Bismillahi, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Урматтуу бир туугандар, биз Муаллиму Сани китебин окууну улантабыз. Бүгүнкү сабагыбыз бул китептин акыркы сабагы. Мындан кийин Курандагы келген сүрөлөрдү окууга өтөбүз. Билиңиздер, урматтуу туугандар, илим алуу ибадат болуп эсептелет. Илим алуу ибадат болуп эсептелет. Демек, илим алуу ибадат болгондон кийин ар бир ибадат калыс Аллахка гана арналыш керек, туугандар. Аллахтан башкага арналып кылынган ибадатты Аллах Таала кабыл кылбайт. Бир тамга үйрөнөбүзбү, эки тамга үйрөнөбүзбү, аны эл уксун, эл көрсүн, эл мактасын, эл даңктасын, элдер кары десин, жана башка максатты үйрөнбөстөн калыс Аллах үчүн гана үйрөнөлү, туугандар. Мына ошол ибадатты гана Аллах кабыл кылат. Жана биз ушуга гана буйрулганбыз, урматтуу туугандар. Ар бир ибадатыбыз калыс Аллахка гана арналуусуна буйрулганбыз. Бүгүнкү сабагыбызда араб тамгаларынын аталышы деген жана экинчи айрым сүрөлөрдүн башында келүүчү аль-хуруфул муқаттаа деп аталган тамгалар жөнүндө сөз кылабыз, туугандар. Биринчиден, араб тамгаларынын аталышы. Араб тамгаларынын аталышы. Бул сабакты китебибиздин башында да окуганбыз, эсиңиздерде болсо. Алиф ба деп жаттаганбыз. Бул жерде деле ошолор болгону арабча тамгалар менен кандай жазылат, аталышы арабча тамгалар менен кандай айтылат. Жана ошол эле сабакты бушуктоо. Бисмилла. Алиф, ба, та, са, джим, ха, хо, дал, зал, ро, зай, син, шин, сод, дод, то, ظا, عين, غين, فا, قاف, كاف, لام, ميم, نون, واو, ها, لام, ألف, يا. Бул биринчиден. Экинчиден, хуруфу муқаттаалар тууралуу кээ бир пайдаларды айтып өтөбүз. Биринчиден, кээ бир сүрөлөрдүн башында келүүчү тамгалар аль-хуруфул муқаттаа деп аталат. Мисалы, алиф, лам, мим, ясин жана башка. Экинчиден, алардын саны 14тө. Аль-хуруфул муқаттаалардын саны 14тө. Силху сухайрон ман қатаъка деген сүйлөмдүн ичиндеги 14 тамга ушул хуруфу муқаттаа тамгалары. Демек, ушул 14 тамга менен кээ бир сүрөлөр башталышы мүмкүн. Үчүнчүдөн, кайсы сүрөлөр ушу менен башталат? Курандан 29 сүрө хуруфу муқаттаалар менен башталат. Алар Аль-Бакара, Аль-Имран, Аль-Анкабут, Ар-Рум, Ас-Сажда, Луқман. Бул сүрөлөр алиф, лам, мим деп башталат. Юнус, Худ, Юсуф, Ибрахим, Аль-Хижр сүрөлөрү алиф, лам, ро деп башталат. Фуссилат, Ғафир, Az-Зухруф, Ад-Духан, Аль-Джасия, Аль-Ахқаф сүрөлөрү ха, мим деп башталат. Аль-А'раф сүрөсү алиф, лам, мим, сод деп башталат. Ар-Ра'д сүрөсү алиф, лам, мим, ро деп башталат. Марьям сүрөсү каф, ха, я, айн, сод деп башталат. Тоха сүрөсү тоха деп башталат. Ан-Намл сүрөсү то-син деп башталат. Аш-Шуара менен Аль-Қасас сүрөсү то-син, мим деп башталат. Аш-Шура сүрөсү ха, мим, айн, син, қоф деп башталат. Сод сүрөсү сод деп башталат. Қоф сүрөсү қоф деп башталат. Аль-Қалам сүрөсү нун деп башталат. Эми суроо, туугандар, байкасаңыздар, булардын баардыгы эле бирдей созула бербейт.
Мисалы алифти такыр созбойбуз, туурабы? Алиф дебейбиз да, алиф дейбиз. Кээ бирлери десе узун созулат. Алиф лам деп. Мына азыр ушул тамгалардын созулуу өлчөмдөрү жөнүндө сөз кылабыз. Силху сухайрон ман катака. Бул хуруфу мукатта тамгалары 14 тамга. Айрым сүрөлөр ушу 14 тамга менен башталышы мүмкүн дедик. Кайсы сүрөлөр башталат экенин айттык. Мына ушул 14 тамганы 3кө бөлөбүз. Биринчиси алиф. Алиф эч качан созулбайт туугандар. Алиф дебейбиз да аны. Же болбосо алиф дебейбиз. Алиф созулбайт. Экинчиси хайюн тохуро деген 5 тамга 2 аракет созулуп окулат. Мына ушул 5 тамга 2 эле аракет созулат, узун созулбайт туугандар. Мисалы хамим. Ха деп көпкө созбойбуз, 2 эле аракет. Хамим. Я да ошондой. Мисалы Ясин сүрөсүн алсак, Ясин. То менен ха дагы. Мисалы Тоха сүрөсү, Тоха. То деп созбойбуз. Ханы дагы 2 эле аракет, экөө тең. Тоха. Ро дагы 2 эле аракет. Мисалы алиф лам ро. Ал эми 3-чү бөлүгү бул кам асал накос деген 8 тамга, булар 6 аракет созулуп окулат. Узун созулган ушу 8-өө. Каф тамгасы мисалы каф деп узун созулат. Мариям сүрөсүндө келгендей. Мим дагы. Мисалы алиф лам мим. Айын дагы. Ашура сүрөсүндө келгендей, хамим айын деп 6 аракет алды. Син дагы. Мисалы Ясин сүрөсүндө Ясин. Лам дагы 6 аракет. Мисалы алиф лам 6 аракет. Нун дагы. Мисалы Аль-Колам сүрөсү нун. Коф тамгасы да, мисалы Коф сүрөсүндө Коф. Сод тамгасы дагы. Мисалы алиф лам мим сод. Мына туугандар, бул 14 тамганын созулушу ар башка болот. Алиф эч качан созулбайт. Хайюн тохур аттуу 5 тамга кыска 2 аракет созулат. Калган 8 тамга узун 6 аракет созулат. Азыр болсо ушул жерден токтойбуз. Кийинки сабакта сүрөлөрдү окууну баштайбыз. Аллах таалам бардыгыбызга пайдалуу илим берсин. Валлаху а'лам. Ва саллаллаху ва саллама аля набийина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи ажмаин.